Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 13 март 2024 жыл, биз Өзгөн чөп базарындабыз. Буюрса, чөп базардан чөптүн бааларын көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп назар салыңыздар. Ар бир көрүп жаткан агалар бирден лайктан басып коюңуздар, 1000 лайктан ашып жүрөлү. Буюрса, бир четтен көрсөтөбүз, чөптөр кандай болуп атат экен бүгүнкү күндө. Чекеден сурайлы. Ака, канчадан кетти чөп? 360 болду. 360 мынабу? Ооба, жаман кымбаттап берет. Ой, сиз алдыңызбы? Ооба. Кара чөп? Кара чөп. 360ка алдым дейт мына портерден. Мына арпа саман келиптир, 250 сомдон деп атат экен арпа саманды. Азыр эми дагы түшүп бериң деп алып атат экен. Алганы келиптир, 250дөн ошо түшүп бериң деп атат экен азыр. Мына ушул спарцеп чөп экен, спарцеп 370тен берем деп атат экен үкасына. Көкмөк спаса аралаш. Мына спарцеп аралаш көкмөк 350 сомдон сатылыптыр. Нарык портерге жүктөп атышат, 350ден кетти дейт мына. Мен тартпа да. Көкмөк спарцеп 350 сомдон кетти. Мына пая пресс келиптир, 250 сом, кеми бар деп атабыз дейт, кеми болот экен, 250 сомдон экен пая. Туугандар, мына ушул жем дагы келиптир базарга, көп экен, кеңири. Мына машина толуп отурат, 22 сомдон. Мына мардеги жок, мака өзү тартылган экен. Баягы мардектин көктөрү чыгып атат го, буда пөгү жок, жакшы экен мындайынан, 22 сомдон дейт. Номер айтып коесузбу, ака? Пепка деген бала. Номер айтып коеюнбу? 0500. 0500 менен? 14. 14. 03. 03. 70. 70. Номерине байланышасыздар жемге. Мына жемдер дагы келиптир, 22 сомдон. Мардеги жок да, ошонусу жакшы да, мардеги караганда бул жакшы болот. Беделер канча болуп атат экен, ака? Бедеби же биринчи орун окшойт а? Акчасы канча? 400дөн сатылып атат. Мына даналап 400дөн сатылып атат дейт. Мына портердеги кара чөп 350 сом дейт. Анан мына жакта, мына портердеги беде 400 сом дейт. Туугандар, бүгүнкү күндө чөптүн, самандын баалары мына ушундай болуп атат. Каналга каттала кетиңиздер, туугандар. Ар бир көрүп жаткан агалар лайктан басып коюңуздар. Бул базар саман, макапая дагы түшүптүр. Макапая түшүптүр дегенде, эме түшүптүр деп, базарга келиптир дегеним. Көпчүлүк өткөнкү базарга тарттык эле. Кээ бир эми арасында бар да, кээ бир арасында бар акылдуулар: «Макапаяны, саманды тартпапсың, сен тартышты билбейт экенсиң», — дейт. Эми базарда болсо тартасың да, жок болсо каяктан тартасың? Ошон үчүн бүгүн баарын көрсөткөнгө аракет кылдык. Лайктан көрүп аткан агалар, бир туугандар, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.